Бүгүн биз мына Эчки Атар айылында турабыз. 28 апрель 2026-жыл. Силер менен да бир жакшы кабар менен бөлүшүп, ушу Эчки Атардын элдерине рахмат айта кетейин деп атайын ушул жерге келип атам. Себеби дегенде, айыл өкмөттөн 2,5 тонна цемент бөлүп бергенбиз. Ушул көпүрө мурун, баары билет болуш керек, бир эле труба кетчү дагы, бул толуп калып, кыйынчылык жаратып аткан. Анан эни дагы ичкерип кеткен. Азыр мына ошол биз бөлүп берген цементке элдер күн жылыр менен эле сразу ашар уюштура коюшуп, баары биргеликте ушул көпүрөнү кайра оңдоп, түздөп, энин да чоңойтуп, пешеходный переход өтө тургандай, пешеходдор өтө тургандай жол жасап. Андан тышкары мына ДЭПке да рахмат. 14 труба бөлүп берип, бир эмес, эки труба болуп калды да. Баягы былтыркы, мурдагы жылкыдай суу чоң келчү болсо, азыр токтобостон шар өтүп кетет. Мурункудай толуп калып, бизге иш бербейт, убара кылбайт. Ошон үчүн жалпы ушу Эчки Атардын элине, баарыңарга рахмат, ДЭПке рахмат. Ким кандай, башка дагы бирөө, мен билбей калып, бирөө келип салым кошкондур, ошолордун баарына айыл өкмөттүн атынан, жалпы элдин атынан ыраазычылык.